Президент Садыр Жапаров Казакстанга иш сапары менен барат. Кыргызстанда 10 ай ичинде 56 866 жаран пенсияга чыкты. Өлкөдө кызамык боюнча эпидемиологиялык абал оорлошууда. Президент Садыр Жапаров 2-3 ноябрда Түрк мамлекеттер уюмуна мүчө өлкөлөрдүн башчыларынын саммитинин кезектеги жыйынына катышуу үчүн Астана шаарына иш сапары менен барат. Бул тууралуу президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев билдирди. Өлкө лидери уюмдун күн тартибиндеги актуалдуу маселелерди талкуулашат, Астана актысына жана саммиттин жыйынтыктоочу декларациясын кабыл алышат. Иш чаранын алкагында өзгөчө кырдаалдар, метрология жаатындагы көп тараптуу документтерге кол коюу, Түрк маданияты жана мурастары фондунда бир катар кадрдык чечимдерди кабыл алуу жана башка актуалдуу чечимдер кабыл алынмакчы. Саммиттин ишине уюмга мүчө мамлекеттерден Түркия, Азербайжан, Казакстан, Кыргызстан жана Өзбекстандын мамлекет башчылары, ошондой эле уюмдун байкоочу өлкөлөрүнүн делегация башчылары катышат, деп билдирди Муратбек Азымбакиев. Кыргызстанда кызамык боюнча эпидемиологиялык абал оорлошууда. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, Бишкекте эки менчик бала бакча жана мектептердин биринде кызамык оорусу катталгандыктан, убактылуу жабылып, тийиштүү аракет көрүлгөндөн кийин кайрадан ачылды. Каракол шаарында да бир мамлекеттик мектеп илдеттин айынан убактылуу жабылган. Ал эми Жалал Абад шаарындагы эки мамлекеттик мектепте окуу онлайн уланууда. Белгиленгендей, бейтаптардын баары тийиштүү эмдөөдөн өткөн эмес. Социалдык фонд 2023 жылдын январь октябрь айлары үчүн 56 866 жаранга пенсия дайындады. Бул тууралуу Соцфонддон билдиришти. Октябрь айында 2393 жаранга пенсия дайындалса, 1041 пенсионерге эмгек стажы, эмгек акысы жана майыптыгы боюнча кошумча берилген документтер боюнча пенсия кайра эсептелди. Кыргызстанда тузду аз колдонуу боюнча маалыматтык кампания жүрүүдө. Саламаттык сактоо министрлигинен билдиришкендей, биринчи кадам нан азыктарын өндүрүүчүлөр менен иштешүү болот. Андан ары курамында тузу жогору азыктарга түстүү маркировка киргизүү пландаштырылууда. Белгилери жашыл, сары жана кызыл болот. Ошондой эле коомдук тамактануучу жайларында туз колдонууну чектөө, тактап айтканда, дасторкондон алып салуу каралууда. Мекеме тузду көп колдонуу жүрөк кан тамыр ооруларынын өнүгүшүнүн негизги фактору экенин белгилейт. Бишкекте экологиялык санитардык стандарттарга ылайык курулган жаңы таштанды таштоочу талаасы ачылды. Бул тууралуу Европа Биримдигинин Кыргызстандагы өкүлчүлүгү билдирди. Көлөмү дээрлик 2 миллион метр куб полигон жакынкы 10 жылда орто калаадагы катуу тиричилик калдыктарын коопсуз жок кылууга мүмкүндүк берет деп күтүлүүдө. Санитардык полигонго Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкы 22 миллион евро насыя, Европа Биримдиги 8 миллион евро грант бөлгөн. Бүгүн Ош шаарындагы №8 үй бүлөлүк медицина борборунда мамлекеттик дарыкананын ачылышы болду. Дарыканага «Эл аман» деп ат коюлду. Мында 800дөн ашык аталыштагы дары дармектердин түрү бар. Шаар тургундары дарыларды жеке дарыканаларга караганда 10-15 пайызга арзан сатып ала алат. Эске салсак, буга чейин мамлекеттик дарыкана Бишкек шаарында да ачылып, №3 үй бүлөлүк медицина борборунда жайгашкан. Саламаттык сактоо министрлиги ал жакта да 800дөн ашуун зарыл болгон дары дармектердин түрү бар экенин билдирген. Социалдык дарыканаларды ачуунун негизги максаты калкты жеткиликтүү дары дармек менен камсыз кылуу жана баа саясатын туруктуу кармоо болуп саналат. Министрлик 10 ноябрга чейин республика боюнча дагы 46 дарыкана ачылаарын белгиледи. Жакынкы келечекте мындай мекемедеги дары дармектердин түрүн 2000ге чейин көбөйтүү каралууда. Быйыл параспортчуларды каржылоого 4 миллион сомго жакын каражат бөлүнгөн. Бул тууралуу спорттун олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциянын жетекчисинин орун басары Бактияр Бокоев билдирди. Анын айтымында, календардык план боюнча жалпысынан 2 150 000 сом бөлүнгөн. Бирок кийинчерээк кошумча каржылоо болду. Ошентип, жалпысынан 4 миллион сомго жакын каражат бөлүндү, деди ал. Мега уюлдук компаниясынын базалык станциялары жарандар жана айлана чөйрө үчүн коопсуз. Бул тууралуу Санариптик өнүктүрүү министрлигине караштуу байланыш тармагын жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматы, ошондой эле Саламаттыкты сактоо министрлигинин адистери билдиришти. Алар кошумчалагандай, бул жаатта кооптонууга негиз жок. Антенналарды айрыкча ушу кишилер көп жайгашкан жерлерде антенналар жылга өтүп турат да, жыл сайын өтүп турат. Эмне себептен? Ошол, анткени жаңыланып турат, улам оборудованияларын жаңы коюшат. Мисалы, өзүңөр билгендей эле, азыркыда мурун башында 2G, 3G болчу, азыр 4G, 5Gга чейин туруп атат. Ошон үчүн жаңы оборудование койгон сайын дайыма текшерилип турат, ошо параметрлери, ошо көрсөткүчтөрү көрсөтүлгөн, бекитилген нормадан ашып кетпейби депчи. Анан көпчүлүк учурда жакшы да, көрсөткүч жакшы. Анткени биздин ушул операторлор ошо көбүнчө эле эмени карайт да, элдердин ден соолугун карайт. Электромагниттик энергия бүт уюлдук базалык станциядан эмес, анын антенналарынан гана чыгарылат. Эң чоң камтуу аймагын камсыз кылуу жана адамдардын таасирин чектөө үчүн антенналар олуттуу бийиктикте орнотулган. Сапаттуу мобилдик байланышты камсыз кылуу үчүн базалык станциянын антенналары, алардан негизги электромагниттик энергия жука нурга чогулуп, жакын жайгашкан үйлөр менен кесилишпей тургандай багытталат. Элдин арасында суроолор көп болот: этаж үйлөрдүн крышасына койгонго болобу деп, андан коркунуч жокпу деп. Негизи андан коркунуч жок, анткени бул базовый станциялар өзү турган жерге, ылдый жагына нур чачырабайт. Нуру айлана чөйрөгө гана берилет, алдында берилбейт. Ошон үчүн этаж үйдө турган антенналар ошол үйдүн тургундарына эч кандай зыяндуулугу жок. Толкун радио жыштыктарды колдонуу менен иштеген башка түзүлүштөр сыяктуу эле базалык станциялардан келип чыгат. Үн алгы, сыналгы, учуу башкаруу локаторлору, Wi-Fi, микротолкундуу мештер жана башкалар. 13кө чейин көтөрүлдү. Бардык текшерүүлөр каттоодон өткөн уюмдар тарабынан жүргүзүлөт. Өлчөөлөрдү жүргүзүү үчүн колдонулган аспаптар текшерүү сертификатын берүү менен метрологиялык борборлордо үзгүлтүксүз текшерүүдөн өтөт. Базалык станциянын курулушу башталганга чейин санитардык коргоо зонасын аныктоо үчүн антенналардын таасирин эсептөө программасы аркылуу алдын ала теориялык эсептөөлөр да жүргүзүлөт. Антенналар өзү бийик жайгашат да, 25 метрден өйдө. Анан бизде нормалар бар, санэпиднадзордон келип текшеришет. Албетте, нормаласын если өтсөк, ал уруксат берилет койгонгочу. Биз антеннаны коердон мурда көптөгөн пакет документтер даярдайбыз. Ал деген мамлекеттик органдар карап, көптөгөн мамлекеттик органдар уруксат бергенден кийин гана антенна курулат. Андан тышкары, курулуп бүткөндөн кийин санэпиднадзордон келип текшеришет. Нормалары такталгандан кийин анан эфирге берилет, антенна иштейт. Белгилей кетсек, зыяндуулуктун нормасы турак жайларда, коомдук жана өндүрүштүк мекемелерде 10 микровольт сантиметр квадраттан ашпоого тийиш. Салыштыруу үчүн, АКШда радиациянын жыштыгына жараша максималдуу жол берилген деңгээл 140 микровольт сантиметр квадратты түзөт. Европалык орточо стандарт 100 микровольт сантиметр квадрат, Россия стандарты 10 микровольт сантиметр квадратты түзөт. Кыргызстанда байланыш станцияларына коюлган талап дүйнөдөгү эң катаал талаптардын катарына кирет. Айчолпон Мукашева, Ислам Алтынбек уулу, Жетинчи канал. Жалал Абад шаарынын Михаил Бабкин көчөсү мурунку калыбынан бир топко өзгөрүп баштады. Ушул тапта аталган көчөгө асфальт төшөлүп жатат. Жол дээрлик эки эсеге кеңейтилди. Учурда тийиштүү кызматтар жеринде кызуу иш алып барышууда. Аталган көчөнүн айрым жерлери буга чейин араң 4-5 метр болуп, унаалардын кыймылына тоскоолдуктар жаралчу. Бул жол эми 12,5 метрге чейин кеңейтилди. Ал үчүн 24 турак жайдын ар кандай курулуштары буздурулуп, жергиликтүү бийлик компенсация төлөп берген. Бир машина буyoqdan bittasi bo'lsa, bu yoqdan qisilib qolardi. Endi hozir kengayib qoldi, yaxshi bo'ldi. Бүтүп калса андан жакшы. Бүтүп калса жакшы, мындан ham yaxshi bo'ladi. Ким кылып атса дагы, тар болчу, мына кеңейип өтө жакшы болду. Жакшы, рахмат. Өтө начар болчу, кысылган. Мына жерде эми адамдар отуруп алат эле, анан в общем невозможно эле да. Кудайга шүгүр, жакшы. Кеңейип. Ооба. Узундугу 1,5 чакырымды түзгөн Михаил Бабкин көчөсүн реконструкциялоо иши Жалал Абад шаарын өнүктүрүүгө бөлүнгөн 2 миллиард сомдун эсебинен каржыланууда. Мында көчөнүн эки тарабына тротуар курулуп, темир бетон арык курларын жаткыруу, жарыктандыруу жана жашылдандыруу жумуштары аткарылат. Бабкин көчөнүн узундугу 1,5 чакырымга жакын жол. 1,5 чакырымга деген себеби, Пугачева көчөсү дагы кошулду бул жол скважинага ачылыш үчүн. Ширинасы 12,5 метрге чейин чыгат, 12ден 12,5га чейин. Жолдун өзүнүн ширинасы 7 метр. Эки чекесинде тротуары бар, лоток, освещение, комплексный жол болуп ачылат, Кудай кааласа. Бул жолдун мурунку абалы боюнча айтсам, мурунку абалында кээ бир жерлери 4 метрге чейинки жерлер бар эле. Быйылкы жылда мына жолдорду, үйлөрдү бузулдуп, кеңейтүү жумуштары жүрдү. Мына Кудай кааласа, биз асфальт төшөө жумуштарына жетип келдик азыркы учурда. Биз азыр Эркиндик көчөсүгө чейинки аралыкты биринчи слой асфальтын басып бүттүк. Бул жагы деле бир Аз эле убакыт керек болот. Эгер аба ырайы жакшы турган болсо, бир 10-15 күндүн ичинде бүтүп калабыз. Белгилей кетсек, 2023-жылы Жалал Абад шаарында жалпы 13 чакырым тротуарга жана 20 чакырым жолго асфальт төшөө пландалган. Ушул тапта калаада Михаил Бабкин көчөсүнөн сырткары Бекмамат Осмонов, Курманбек Малашев көчөлөрүн реконструкциялоо иштери жүрүп жатат. Нуриза Хамракулова, Жетинчи канал, Жалал Абад. Кыргызстандык спортчулар универсалдуу мушташ боюнча дүйнө чемпионатында төрт медаль утту. Бул тууралуу Универсалдуу мушташ федерациясынан билдиришти. Юнифайт версиясы боюнча чемпионат үстүбүздөгү жылдын 26-31-октябрь күндөрү Грузиянын Тбилиси шаарында өткөн. Кыргызстандын курама командасынын куржунунда төрт коло медаль бар.